Juda ham qorong'i ekan, освещение yo'q. Mana qaranglar, hamma joy qop qorong'i. Bo'lmasam biz eng центр roq joylarda yuribmiz. Jigarlar, mana bu samolyot yomon qo'rqityapti lekin. Nomi, короче, TezJetdi. Oynasini ko'ringlar mana. Oldin uylarda non soladigan idish bo'lardi. Shunga o'xshar ekan. Миркеме деп аталган блогерлердин командасынын башкы жетекчиси Улукбек. Улуттун жаманы болбойт, адамдын жаманы болот демекчи. Ассаламу алейкум, мусулман бир туугандар. Кечээ күнү мына Кыргызстанга өзбекстандык блогер Митти деген баланы чакырышыптыр, нан берип коелу деп, сыйлап коелу деп. Ал бала келип алып, Кыргызстандын кемчиликтерин айтып, свети жок экен, самолету мындай экен, намы мындай экен деп өтө көп кемчиликтерин айтыптыр да. Негизи өзбек элине мен кайрылат элем. Биз дагы Өзбекстанга барып жүрөбүз, Ташкентке барып жүрөбүз, мактап түшүнүп жүрөбүз да. Чындыгында өзбек, кыргыз бир тууган. Бул жерде жаман ой, жаман максат жок. Ошол Мити деген блогерди өтө текебер болуп кетиптир. Өзбекстандын эли өздөрү эле ошо тартипке салып койсоңуздар, аябай жакшы болот эле. Мынтип кемчиликтерди айткан болбойт да. Эми урматтап, сыйлап чакырып атса, мындай кылган туура эмес. Мен видеолордун да акырында коюп коем. Ушул видеону бөлүшүп коюңуздар, сураныч, жалпыңыздар. Анан мына Кыргызстанда наам берген коомдук биринчи канал, силер дагы колуңарда бар алтындын баркын билгиле, кадырын билгиле. Бизде дагы, өзүбүздө дагы мыкты блогерлер бар, ошолорго берсеңиздер болот эле. Силерге бул эскертүү. Ошо Митти деген баланы мен негизи жакшы тааныбайт экенмин, мага видеолорун аябай көп адамдар жөнөттү да. Бир тартипке салып койсоңуздар, өтө сонун болот эле. Бул жерде интрига кылып, жамандап, көп нерселер жамандаптыр да. Өзүңүздөр дагы көрүп, баа берип, ой пикириңерди жазып койсоңуздар, аябай сонун болот эле. Миркеме деп аталган блогерлердин командасынын башкы жетекчиси Улукбек. Тренд года. Hozircha bu narsa u darajada qimmat emas. Mana ko'rishinglar mumkin. Uyingiz olib podvalga tushsanglar, mana qalashib yotibdi bunaqa narsalardan. И juda ham qorong'i ekan, освещение yo'q. Mana qaranglar, hamma joy qop qorong'i. Bo'lmasam biz eng центр roq joylarda yuribmiz. Jigarlar, mana bu samolyot yomon qo'rqityapti lekin. Nomi, короче, TezJetdi. Tezroq yetib olgin degan. Samolyot yili 1301-yildan ishlab chiqarilgan ekan. Avtobusdan 6 santimetr kattaroq ekan. Oynasini ko'ringlar mana. Oldin uylarda non soladigan idish bo'lardi. Shunga o'xshar ekan. Чайдын даамы чайда эмес, чайлашкан адамдар. Man yemayman, xotin. Man yemayman.